бүгүн Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондунун жетекчилери массалык маалымат каражаттары аркылуу 1,5 жылдык отчётун беришти. 2016-жылда Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан 637 долбоор 175 миллион долларга каржыланган деп аталган фонддун жетекчиси Кубанычбек Кулматов билдирди. Анын айтуусунда долбоордун 33% агрардык өнөр жайга, 9% туризм тармагына жана 8% жаңы технология, соода сатык жаатына багытталган. 2017-жылы өнүктүрүү фонду тарабынан 7 айдын ичинде 761 долбоор 246 миллион долларга каржыланган. 23 айдын жыйынтыгы менен Кыргызстан боюнча 761 долбоор 246 миллион доллар менен каржыланды. Фонддун жарым акчасы долбоорлорду каржылоого кетти. Долбоорлорду жүзөгө ашырууга 1 жылдай убакыт талап кылынат. Күз айларында ишке ашырылып башталган долбоорлор өз жемишин берип баштайт демекчибиз. Бул бир гана 2015 жылдын аягында жана 2016 жылдын башында каржыланган долбоорлор. Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондунун жетекчиси Кубанычбек Кулматов, Жогорку Кеңештин депутаты жана президенттикке талапкер Өмүрбек Бабановдун жакын туугандары Бишкекте салынып жаткан Азия Мол соода түйүнүнө 17 миллион суммадагы насыяны эмненин негизинде жана кандай жүйө менен берилгенин айтып берди. Жок, бир да кысым болгон жок. Мен айтып кетейин, башынан биз эметкенбиз, айтканбыз. Бул проектти чын айтканда мен мэр болуп жүргөндө ушул жерди карап жүргөмдө эмне кылсак, эмне болуп, анан сунуш киргизди, ушундай борборду ачайлы деп. Ошондуктан 100% мен колдоп кеткенде сразу. Биринчиден бул 17 миллион биз бердик, өзү 25 миллион ушул ишкана өзү киргизди да ушул проектти. Бүт мына эл аралык экспертиза жасаган Бакир Тили деген компания бүт строительный монтажный эмелерди, сметаларды баарын карап, транштарды биз алар кол койгондон кийин биз ушул каражатты берип турабыз да. Ошондуктан менимче ушул целевой направление деп коебуз ушул акча боюнча. Бир да тыйын саясатка же эмеге кеткен жок да, ушул бүт оборудование кетти да. Биринчиден мынау эскалатордер, мынау вентиляционный бүт мынау эмелерге каржылап кеткенбиз да ушул проекттен. Ошондой эле Кубанычбек Кулматов автомаш ишканасына Орус-Кыргыз фонду тарабынан насыя берилерин айтты. Анын билдирүүсүндө автомаш ишканасы менен келишимдер түзүлөрүн жана жакынкы арада каражат бөлүнөт деди. Бирок Орус-Кыргыз фондусу тарабынан автомашка канча акча бөлүнөрүн сыр бойдон калат деп айтты Кубанычбек Кулматов. Кактус медиа маалымат агенти чыгарган маалыматка таянсак, 2004 жылдан 2005 жылга чейин кыргыз автомашка азыркы президент Алмазбек Атамбаев ээлик кылган. Азыркы учурда корпорацияга кирген кээ бир ишканаларды Автомаш Энерго, Автомаш Экол, Алмазбек Атамбаевдин балдары Сейитбек Атамбаев жана Сейтек Атамбаевдар жетектейт. Кактус медианын маалыматында буга чейин кыргыз автомашты 97 жылдан 2004 жылга чейин азыркы Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов жетектеп турган деп айтылат. Кыргыз автомашына 9 ай карап чыктык ушул проектти даярдап, бүт оборудованиясын бүгүнкү күн модернизация боюнча аракет кылып атабыз. Биздин заводу совет убагында иштеген завод. Ошондуктан биз аны каржылайбыз. Биякта канча адам иштейт, канча потенциал. Биздин машиностроение бул 4-чү багытынан бири да. Менимче биз мына айыл чарбага беребиз, мына жеңил продукцияны чыгарганан текстилге беребиз. Бирок менимче ушул машиностроениены бияктан Кыргызстандан кайрадан чыгарбасак биз көп деле жылбайбыз. Эмесин элди иштетебиз, конечно, айыл чарбага. Бирок моундай чоң рывок кылып эмеден эметкенге биз эметебиз. Бизге машиностроение керек. Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду Кыргызстандын атка минерлерине түзүлгөнбү деген суроого анын жетекчиси мындай деп жооп берди. Кеңиш анда биз санайлы, макулбу? Вот менимче туура эмес маалыматты берип атасыңар да, канча чиновникке биз бердик? Макул, Бабановко бердик. Анан кимге бердик? Кеңиздер санайлы. Канча дагы саначы? Кимди билесиңер? Мына Бабановду айтып атасыңар, мына Атамбаевка эметип атасыңар байлап ушул автомашты. Атамбаевдики ал айтты да, мен жокмун терди. Ошондуктан бул өзүнчө бир эме да, ишкана.
Гимбол тиякта учредителер каралы, мына Минюске справкалар бар да бүтүлө. Гим эмеде 761 беле? Канча бар? 761 проект. Эмне үчүн ушуну айтпайсыңар? Макул арасында Бабанов болсун. Да ким болот? Кыргыз орус өнүктүрүү фонду кыргыз экономикасын Евразия экономикалык биримдигинин шарттарына ыңгайлаштыруу максатында 2015 жылы түзүлгөн. Ага орус өкмөтү 1 миллиард доллар бөлүп өндүрүштү жандандырууга жеңил шарттагы насияларды берет деп айтылган. Азамат Айтбаев, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.